Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн мына ушул 2 жашар кунан сатууга чыкты. Кара тору, бастройдогу, аркаңкы эки бутак. Кунандын арка жактары, буту, колдору жеңил. Тормуздары дагы жайын экен жана. Өйдөгө айдап койчу. Мынакей, жаныбар. Кайта бер бияка, болду. Жаныбар тарбиясы жакшы экен, жакшы үйрөтүлүптүр мингиге. Айда, айдап кое бер дагы. Токтото бер. Жаныбар тормуздары да жайында экен, э. Жакшы нерсе экен. Сымдары, арка жактары, булчуңдары, соорулары, сан эттери дагы күчтүү экен, туугандар. Мына, кабак кашын көрөм дегендерге мына баштары, алды жактары, буттары таза. Така көрө элек, э? Жок, көрө элек. Така кагылбаптыр вообще. Мынакей, бирок мынакей, жаныбар. Туугандар, аты ушул болду. Мынакей. Мына, туугандар, кунан ушул болду. Жаныбар кара байыр экен, чоң экен бойлору, туугандар. Мына, 1,55 плюс, туугандар. Айдачы дагы, жакшы карап, жакшы өскөн экен бойлору. Болду, кайтара бер, Нуре, секирен. Мына, туугандар, болду, токто, токто, токто. Жаныбар тормуздары жайында экен. Мынакей, башкалары дагы өзүнө жарашкан. Кичине кайтарчы өйдөгө, кичине өйдөрөөк айдап кой. Айда, кичине эле. Болду, болду, токто, токто, токто. Ак Сарай районунда кунан. Ак Сарай район, Кербен шаарында. Мына, кунандын баазын айтабыз, туугандар. Кунандын баазы жакыны 3000 экен. Башкалары, баштарын көрүп койгула жакындан. Номерлерин калтырабыз, контакттарын. Номерлерге байланышка чыгып салсаңар болот, туугандар.